Урматтуу депутаттар, айрыкча колдоп берген депутаттар, силерге терең ыраазычылык билдиремин. Ушул тарыхый моментте биз менен чогуу болуп, жоопкерчиликти моюнга алып, добуш берип, Өзбекстан менен чек ара маселесине чекитти койдук. Эми Кудай буйурса, Тажикстан менен чек ара тилкелерибизди бүтүрөбүз. Кудай буйурса, тоскоолдуктар болбосо, жаңы жылга чейин бүтүрүп алып келебиз деп атабыз. Биз бардык өлкөлөрүбүз менен, кошуна өлкөлөр менен, төрт өлкө менен тең ынтымакта жашашыбыз керек. Түбөлүк достукта жашашыбыз керек. Эч качан ок атылып, бир дагы солдатыбыз, бир дагы жараныбыз каза болбош керек. Биз биринчи кезекте ушуга басым жасашыбыз керек. Кудай буйурса, бүтүрүп алып келебиз. Биз чек араны бүткөндөн кийин, мына бүгүн айтылып өттү, мына 199 000 квадрат метр болсо, эми 210 000ден ашыгыраак квадрат километр болуп биздин картабыз чоңоюп атат. Тажикстан менен да бүтүрөбүз. Ошондо биз мына Кыргызстан, бүтүн Кыргызстанбыз. Кыргызстан коопсуз Кыргызстанбыз деп айтсак болот. Азыр биз бүтүн эмеспиз, жарты Кыргызстанбыз. 30 жылдан бери кескилеп, бере бер жарты кылып салышкан. Биз азыр кайра кайтарып бүтүн кылып атабыз мына. Көрдүңүздөр аны. Документал, тарыхый документтер менен көргөзүп бердик силерге далилдеп. Ошондо гана мына бизде азыр чек араларды чечкенден кийин ратификация бүтүп баарын точканы койгондон кийин анан биздин эле өлкөдө эмес, жалпы Орто Азия өлкөлөрүндө тынчтык орнойт. Мына ушундай үмүтүбүз бар. Дагы бир жолу колдоп бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Рахмат.